Саламатсыңарбы, урматтуу Ак Суу районуна караштуу Тегизчил айылынын Касымалы Эшимбеков атындагы жалпы орто билим берүү мектебинин бүтүрүүчүлөрү жана онлайн линейканын көрүүчүлөрү! Кыргыз Республикасынын Билим берүү жана илим министрлигинин 2020-жылдын 22-майындагы 389-1 жана Ак Суу райондук билим берүү бөлүмүнүн 26-майындагы номер 30А буйругунун негизинде 2020-жылдын окуу жылы аяктагандыгына байланыштуу салтанаттуу иш чаранын онлайн форматын ачык деп жарыялоого уруксаат этиңиздер. Чоңойттуң го мени дайым. Кымбаттуу окуучулар, ата энелер жана кесиптештер, акыркы кырдаалга жараша төртүнчү чейректи мектеп аралыктан окутканга туура келди. Бул окутууда ата энелердин, окуучулардын жана эсептейм, себеби ата энелер жакшы жардам беришти. Төртүнчү чейрек аяктап жатканына байланыштуу 30-майда акыркы коңгуроо азани болгон турат. Ушул акыркы коңгуроо майрамы менен чын жүрөгүмдөн куттуктайм. Андан сырткары жалпы республикалык тестилөөлөр келип атат. Ушул тестилөөнү ийгиликтүү тапшырып, келечекте жакшы кесиптин ээлери болууңарга мен чын жүрөктөн тилектешмин. Класста бирге окудук. Баарыңарга ак жол, өмүр жапас. Дос болуп, бала кезден кубалашып биз ойнодук. Урматтуу биздин окуучуларыбыз, урматтуу ата энелер, урматтуу Кажыбас Кайратова, кыйынчылыктарды билимдүүлүк менен жеңе билген коллегаларыбыз! Учурдагы абалга жараша традициялуу акыркы коңгуроо салтанаттуу линейканы дистанттык форматта өткөрүүгө туура келип жатат. Баарыңыздар арада болуп жаткан кыйынчылыктарга карабастан окуу жылын ийгиликтүү аякташыңыздарды Кош болду жана акыркы кечээ келе коңгуроо салтанаты менен балапанда. чын жүрөктөн куттуктайм. Акыркы чейректин Классташтар балдар. сабактары дистанттык форматта өтүлүп жатканда биздин ата энелерибиз туура түшүнүү менен өз балдарына активдүү катыштырып, тиешелүү шарттарды түзүп беришти. Урматтуу ата энелер жана коллегалар, биздин окуучулардын алдында бүтүрүү экзамендери жана жалпы республикалык тестилөө турат. Бул этаптарды да ийгиликтүү өтөбүз деген толук ишеним бар. Урматтуу ата энелер жана коллегалар, мындан ары да педагогикалык кызматташууда чоң чоң ийгиликтерди жарата берериңерге ишенем. Урматтуу биздин бүтүрүүчүлөр, силер мектеп партасын таштап, турмуштун чоң жолуна аттанганы турасыңар. Мына ушул татаал ашуулар кезигүүчү жолдо баардыгыңыздарга ак жол каалайм. Кымбаттуу менин сүйүктүү окуучуларым, быйылкы окуу жылын Классташ балдар. ийгиликтүү алуу алдында турасыздар. Унутпа уяңарды учкан куштар. Окуучулар бар. Алган билимдерин мындан да тереңдетип, ар кандай кесиптин ээси болуп, Каалаймын ачылса экен ак жолуңар. Касымалы Эшимбеков атындагы жалпы орто билим берүү мектебинин 2019-2020 окуу жылындагы номер 5 педагогикалык кеңешменин чечиминин негизинде номер 3 буйрук параграф 2 менен 9 классты бүтүрүп жаткан төмөндөгү окуучулар жалпы мамлекеттик аттестациялоого киргизилсин. Асылбекова Үмүт, Баешев Жоодар, Бегалиев Даниэль, Эркетанов Азимбек, Калысбек кызы Адина, Канатбекова Аяна, Конокбаев Рыскелди, Курманбек кызы Айжаз, Кенжебаев Кутман, Сарыбашев Темирлан, Талантова Карина, Талайбекова Таңсулуу, Табылды уулу Искендер, Турсунбаева Айымбүбү, Өмүрбек кызы Айжамал, Усенова Гулязы. Мектеп директору Атыгаев Талгат Ашимович. Достор, бейжагайлар жана бүтүрүүчүлөр, сиздерге ишиңиздерге ийгилик жана чын ден соолук, узун өмүр каалайбыз. Жана бизге окшогон көптөгөн окуучуларга билим берип, уядан учуруп жүрө бериңиздер. Элден бүткөн эзелтеден таалайым, эне атадай эжейлерим, агайым, садага деп жаш кезимден өстүргөн сага кандай бир теңдешти табайын. Сен ачкансың жаркыратып көзүмдү, сен сүйлөттүң, так сүйлөттүң сөзүмдү, балапаным бакыт кушу болсун деп бапестедиң бачын кылып сөзүмдү. Кан эжейлерим, агайларым, мектебим тарбиялап чоңойттуң го мени дайым. Баш ийип таазим кылам, биздерди адам кылган мектебим, сени унутпай, өмүр бою сени сыйлайм. Классташ кыздар, балдар, кайда бир алыстарга учасыңар? Классташ кыздар, балдар, куш болду кечээки эле балапандар. Классташ кыздар, балдар, унутпа уяңарды, учкан куштар. Классташ кыздар, балдар, каалаймын ачылса экен ак жолуңар. Дос болуп 10 жыл бою бир класста бирге окудук. Дос болуп бала кезден кубалашып биз ойнодук. Коңгуроо шыңгырады, убакыт сыймырады. Эй, достор, өттү күндөр, балалык кез артта калды. Классташ кыздар, балдар, кайда бир алыстарга учасыңар? Классташ кыздар.